Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим! Бүгүн ушундай кооз мен үчүн түш болду. Эки дааватчыны түш көрдүм. Автовокзал сыяктуу жерде экен, бир ашканада отурганбыз. Ал жакта эки дааватчы менин тушумда отуруп калышыптыр, рюкзактары жана сумкалары менен чогуу, допусун кийген, кадимки эле биздин момун дааватчылар. Жанында отуруп, ашымды сундум, алгыла деп. Алар: «Аллах ыраазы болсун, биз тойдук», — деп калышты. Анан: «Алыңыз, алыңыз, мен көрүп турам», — десем, алышты. Анан кийин олтурган учурда айттым: «Каяка баратасыздар?» — десем, «Биз алыстан келдик», — дейт. Ош тараптан, азыр Караколго баратабыз, сизден бир жардам керек эле, бизди Ош базарына жеткирип коесузбу, сумкаларыбыз тиякта бир машинада турат дейт. Тамак ичип алып жүрүңүздөр деп, анан баратып, мен оюмда Ош базарга пробка менен жеткиче, жетип барып келгиче көп убакыт өтөт экен деп, анан айттым: «Сиздерди таксиге салып жиберейин, акчасын мен төлөйм», — деп, М Банктан салып коем деп. Анан мага аябай мындай неме карашты да, кандай десем, нааразы болуп мындай карашты да. Өтө жанагы дааватчыларды дейт, эч ким көңүл бурбай койду дейт. Дааватчыларга биз аргасыздан ушундай болуп калдык. Анан «Макул», — дедим. Сумкаларын алдык. Сумкаларын алып карасак, ошол жакта сонун бир жомоктогудай аттар жүргөн экен. Ушундай аттарды минсек деп мындай элестетип аткан экен. Жүргүлө, мен машинама салайлы десем, машинамды таппай, анан айтты: «Биз жуунуп алсак жакшы болмок», — деп. Анан аларды ошол жерде бир комната, анан жууна турган жерлер бар окшойт, ошол жака киргиздим. Журкандарды салып, отургула деп, олтуруп, анан айттым: «Силер кыжалат болбой, ушул жерде дем алып уктагыла, силер чарчадыңар, мен эч кимди киргизбейм, мен баарын өзүм түшүндүрүп коем», — деп. Анан алар мындай турушунда нааразы болуп эле олтурушту да. Эмне десем, «Ошо дааватка чыктык», — дейт, «бизди, — дейт, — эч ким караган жок», — дейт, «бизди унутуп калышты», — дейт. Эмне себептен баары жетиштүү болсо дагы бизге көңүл бурушкан жок. Анан айттым мен: «Даават бул сыноо, Аллахка чексиз шүгүр кылам, силерди мен жолуктуруп калганыма, мен силерден сооп иштеп калсам, ушунча жакшы болот». Анан ошентип олтурдук, мен сооп иштейин силерден деп айтып отурсам, «Бизде эчтекебиз жок», — дейт. «Силер каяка чейин даават кыласыңар, каяка чейин барасыңар?» — десем, «Биз ач калгыча барабыз», — дейт, «ач калып түгөнгүчө ошол жакта калабыз», — дейт. Мен кызым ойготуп калды: «Ата, багымдат намаз болду», — деди эле. Кызым: «Макул, азыр». Кайра көзүмдү жумуп айттым: «Тургулачы, мен силер менен кетейин». Тилекке каршы, ойгонгондон кийин бала бакчага барасың. Ошентип ойго келди дараттан кийин: мен ушундай момун бир туугандарымды эмне эми көрбөй каламбы, мен үйүмө келбей калабы? Себеби дегенде, мен алгачкы, анан акыркы гашка чыкканымда жанымда жылдыз балдар дагы болчу, элге көрүнүктүү. Ошолор менен чогуу биз көчөдө баратканда зикир кылып, ошол ар бир үйгө дуба кылып, ар бир үйгө берекесин берсин, ушул үйдө бакыт консун. Деп көчөлөрүн жыйнап, пакетке мусорлорду терип, көчөнү тазалап кеткенбиз. ГАШ ушундай жакшы. Негизи ар бир көчөгө тазалык, Аллахтын нуру түшүп турат. Даават деген ошол. Мен ошону айтайын деп чечтим, бир туугандар. Урматтуу депутаттар, урматтуу ажобуз, мен ушуну жеткирейин деп чечтим. Эми акыркы жыйын болот, ошондо ушул мыйзамды артка кайтаргылачы. Биз момундарды кантип көрбөй калабызбы? Үйдү ачканда алар турмак, жакшылыкка чакырып. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер.